Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемый шейх, альхамдулилля, что вы приехали, брат, что поделиться с братьями, с вашими наставлениями, то есть, да, и с вашими знаниями. Альхамдулилля, я много ваших лекций слушал, брат, и сегодня слава Аллаху, что Аллах удостоили эту встречу с вами, брат. Очень рад. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, ученые, то есть алими, это наследники пророков. И, естественно, более того, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал в хадисе, Аллах, субханаху та'аля, судный день зажжет огонь с тремя категориями людьми. Эти ученые, другие шахиды и те богатые. То есть, вы об этом хадисе наверняка услышали, вы знаете. То есть, естественно, и слово «тагут». И вы знаете слово «тагут». Не знаю, слово «тагут» вы знаете. Естественно, те правители, которые сегодня придут в Кыргызстане, да, брат, они не будут править, потому что не зол Аллах. Естественно, положение тот брат, который сегодня задал вопрос по поводу того, что многие киргизы, я уже 17 лет, то есть за рубежом, я многих братьев киргизов видел. Вчера сегодня этот вопрос был уже звучал. Брат, Айтсон. Просто сегодня я услышал, я не понял брату, потому что, естественно, многих киргизов видел. И они, то есть, сотнями тысячами за рубежом, далеко от родных, то есть, да, чужбины, они все хотят, то есть, уехать. При этом мы видим, каждый год меняется, то есть, да, я каждый раз наблюдаю, почему за события в Кыргызстане, в Узбекистане, то есть, да, почему они, мои братья, поверили. Потому что ихняя беда, то есть, да, это моя беда. Ихняя печаль, это мою печаль. И, естественно, эти правители, когда придут, то есть, да, они ничего не будут менять. Только обещаниями заканчивают. Но при этом мы видим, я наблюдал недавно, то есть, да, смотрел вопрос, по Кыргызстану, почти 200 тысяч. Брат, это просто брату говорю, иншаллах, у брата есть возможность встретиться. Лекцию не читаем, просто вопрос задавать, хорошо, чтобы ответ услышали. Айтсон. Это непростой имам из мечети, который бы, да, только 200 человек. Это человек с кругами киргизской общества, то есть встречается, общается, то есть этот человек должен донести, потому что у меня возможности нету, у вас возможности нету, чтобы донести до них. Естественно, недавно я вот, то есть, именно читал по поводу Киргизии, куча, то есть, да, организаций, то есть, корпораций, то есть, да, зарубежные, находятся в Киргизии. Куча корпораций. Все богатства Кыргызстана у них в руках. Более 300 тысяч китайцев на сегодняшний день зарабатывают огромные деньги, понимаете, в Кыргызстане. Те, которые вот здесь братья работают за 800 или 1000 долларов, они эти деньги получают. Эти братья, которые я здесь видел, брат, естественно, лучше них работают. Во всех сферах, которые они работают. И, естественно, вы должны им объяснить, как алим, брат. Не как простой человек, как алим. Потому что вы наследник пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Что сказал им Аллах, субхана ва та'аля, в Коране сказал, «Вама лам яхкум бима анзалаллаху, фауляй камул салимун фасикун». Почему он не сказал кафир? Потому что их положение в сердце я не знаю. Из-за этого я не говорю, их я считаю мусульманами. Из-за этого они, если не будут править, потому что не зол Аллах, они являются залимами, фасхами. Им подчиняется в исламе, считается харам. Брат. И естественно, тот, кто не правит, потому что не зол Аллах, тот тарут. То есть это человек, который взял законодательство, кроме закона Аллаха, и начал притворять закон куфра, брат. Иншаллах, вы скажете, брат, это мое пожелание было. Потому что, чтобы все услышали, чтобы и каждый, у кого есть возможность, чтобы знал. То есть мусульмане должны жить исламом. И рахмат. У нас нету пути, брат. Аллах разу осын. Брат, я очень рад, что я вас увидел. Рахмат. Урматты Биртуғандар. Адамдың, әрбір адам айтқан оқуғы бар сөзді. Анан ошол сөз бізге жағау жақпай, аны ұғудағы өзінші чоң маданият. Аябай күйіп айтып атады сөзді. Бұл сөздердің бардығын біз білеміз. Бұл бойынша айтып атамыз, бұл бойынша сөйлеп атамыз. Айта тұрған жерде шындығында мен мүмкіншілігім көп, көп адамдарменен жолығушам. Ошолдорго жеткирип атабыз. Эми ошол болуп аткан иштердин бардыгын эле интернеттен жария кыла албайбыз, лекциянын барында айта албайбыз. Бирок бир нерсени айтышыбыз керек, Кудайга шүгүр, биз жакшы жолго кетип атабыз.
жакшы жол бар. Бардык ишибизди элдин бардыгына жария кылып айта албайбыз. Бирок Кудай үчүн айта турган маселе, акыйкат үчүн айтып аткан маселе, биздин элибиз жаман жакка кеткен жок, жакшы жолго кетип атабыз. Намаз окуп аткандарыбыз көбөйүп атат, туура вай, түшүнүк келип аткандар бизде көбөйүп атат. Анан жанагыдай мамлекеттин акчасын уурдап кылып аткандар бар го. Азыр ошону уурдатпай сактап калган аракет кыла турган дагы биздин жакшылар абдан көбөйүп атат. Эми балким биздин бир тууганыбызга Кыргызстанга көптөн бери барбастан 17 жыл бужакта жүргөндөн кийин көп нерсени балким бизде баамдай албай атат. А бирок Кыргызстан ичинде өзүбүз кайнап аткан жерде бизде алтын коом, алтын доор келгенге аз эле убакыт калды, ошого кетип атабыз. Ошон үчүн биздин айтылып аткан сөздөрүбүз, баяндарыбыз орусчага которулганда бардыгы деле которбойбуз. Бир ошону бир 2-3 пайыз гана которулат да, эми кыргызча айтылганда, кыргыз коомчулугунда айтылган маселелер, алардын түшүнүгүн, алардын бир сакафатын көтөргөн маселелер өтө эле көп. Аны муну олтурган туугандардын бардыгы интернеттен көрүп турушат. Бул темалардын бардыгы бизде козголгон. Экинчи бир маселе, урматтуу бир туугандар, кыргыз коомчулугу, Кыргызстандагы ислам өтө акыл эстүүлүк менен туура жол менен кетип атат деп айтсам туура болот да. Радикалдык көз караштар менен, же болбосо мындай бир кызуу кандуулук алдырып, мындай болуш керек деп кыйкырып, башка кылып, ошол жолдордун бардыгын биз башкалардан көрдүк. Ошол нерсени бизде кайталангандыгын биз каалабайт элек. Кудайга шүгүр, элибиз диндар болуп баратат, намаз окугандар көп. Бизде гана бир убакытта 200 000 адам айт намазда бизде окуйт. Кудайга шүгүр, бизде мечиттер ачылган бардык жерде. Биз адамдарга динди таңуулап, коркутуп, каалаасаң, каалабасаң ушундай эмес, балким дин мына ушундай деп сунуш кылып, ошолор динди канааттанып, кабыл алуу менен келген гана биз жолду тандап алганбыз, ошол жол менен кетебиз. Туура, кээ бир адамдарга сыртта жүрүп, башка жерде жүрүп айтканга өтө жеңил, тууганым. Мен деле кээде трибунага чыгып бир нерсе айтып коюшум мүмкүн. Бирок ошол адамдарга жетип атабы? Адамдарга сиңип атабы? Адамдар ошону кабыл алып атабы? Кабыл алынгандан кийин ошол иштеп атабы деген маселе өтө мааниге ээ. Албетте, бул боюнча аалымдардын пикирлери бар. Кээ бир аалымдар ушундай болуш керек дейт. Бирок бир нерсени билиш керек. Биздин кылган ишибиз Кудай үчүн боло турган дестен чыгарбашыбыз керек. Престиж үчүн, эл үчүн же башка бир нерсе үчүн кожо көрсүн деп сүйлөгөн сөздөрдөн биз жадап бүткөнбүз. Азыркы дүйнөлүк саясат пафостук темага өтүп кеткен, бардыгы эле элдин көңүлүн тартып алып, катуу-катуу кыйкырып, катуу-катуу сүйлөп, ура комсомол десе эле бардыгы ошого өтүп алган да. Андай саясаттын бизге кереги жок. Азыр мамлекеттин башчылары ушундай эле сүйлөйт да. Экономика жылган жери жок, саясат жылган жери жок. Бирок эмне элдердин көңүлүн тартыш үчүн кыйкырып коет бир нерсенин бардыгын. Ал советтер союзунун доорунда болгон. Ошондой азыркы тенденция болуп атканды аны биз колдой албайбыз. Биз чыныгы ыйман адамдарга келсе, ыйман менен жашоо нукка түшө турган болсо, мамлекет сакталып калат эле, адамдар дини сакталып калат деген нерсе менен. Ошон үчүн Кудайга шүгүр бизде даават дагы деле уланып атат. Ошон үчүн бизде күн сайын болбосо дагы ар бир 4 күндө, 5 күндө бирден мечит ачылып атат, Кудайга шүгүр. Намаз окугандар саны күн сайын көбөйүп атат. Жолук салынгандар көбөйүп атат. Ал эмес жолук салынган кыздардан алтын медаль алгандар чыгып атканын көрүп атабыз. Жолук салынган кыздардан спорт боюнча асыга чыкканын көрүп атабыз. Кудайга миң мертебе шүгүр. Арак сатылбаган айылдар күн өткөн сайын бул Ысык Көлдүн өрнөктөн башталды. Айылда бир да арак жок. Кийинки айылда бир да арак жок. Арак таппай турган айылдар пайда болуп баштады. Эгерде биз элге кабыл кыла турганды айтпастан асмандан сүйлөй бере турган болсок, адамдарга айтпай турган болсок, анда урматтуу бир мындай абал келбейт болчу. Демек хикмат менен, мауиза менен ислам жайылып аткандыгына биз күбө болуп атабыз. Адамдар толук менен дин жашап атканын биз көрүп атабыз. Кудайга шүгүр, диндин негизги өкүмдөр аткарылбаса дагы, мамлекеттик өкүмдөр, уурунун колу кесили башка башка болбосо дагы, бирок үй бүлөдө адам сактай турган жеке өзүнө таандык болгон өкүмдөр аткарууга бизде Кыргызстанда Кудайга шүгүр мүмкүнчүлүктөр бар. Биз колубуздагы ушул жакшы жоготуп алганды каалабайбыз. Биздин аалымдар Швецияда же Түркияда олтуруп алып, ошол жерден дуа кылганды эмес, элге аралашып, ошол жерде отуруп маселе айтып, элди багыттаганын каалайбыз. Биздин аалымдар катуу сүйлөп алып, мамлекетке каршы сүйлөп бир нерсени туура эмес айтып алып, өлүп калып анан бейишке барып кетип эмес, ушул жерде жашап, адамдарга даават кылып, адамдарды колунан жетелеп, адамдардын арасында болгонун каалайбыз. Бир аалым бекинип тоодо жашагандан көрө элдин арасында жүрүп, адамдарга даават кылганын каалайбыз. Ошол нерсе бизде бар, Кудайга миң мертебе шүгүр. Сиздин пикирлериңизди мен урматтайм, Аллах ыраазы болсун.